Бирөөлөр аппаратты башкарып калган болсо, ал чынын айтканда, мамлекеттин мындай бир жарымы болбосо да, жарымын жарымсыз башкарып калган, ал чындык да. Анын баардыгы эле айтчы, баардыгы эле айтчы мына. Бирок эч кимиси ачыкка чыгып бетин айта алган жок учурунда. Бетин айта алган эмес. Азыркы мына жүрүшпөйбү, вот өкмөттө жүргөн министрлер, азыркы өкмөттүн башында жүргөндөрдүн мен бетине коюп берем. Баардыгы эле айтчу да: «Моундай чечип койбойсуңар, буну мындай кылбайсыңар, буну мындай кылдырсаң», колдорун мынтип көргөзчү да, мынтип: «Эй, тияк кантип, тияк», — деп мынтип. Ошолордун баарына таң калам. Айтпайсың мындай десең, атын атагандан коркчу. Икрамдын атын атагандан корккондор бүгүн азыр бийликте иштеп атат. Атын атагандар эмне деп аташчу анда? Мынтип айтчу: «Эй, тигиден уруксат алдыңарбы, тиги менен макулдаштыңарбы?» Рулду көрсөтүшчү экен. Шопур эмне деп атат, Шумахер эмне деп атат, ачыгын айтышчы. Мына алардын баардыгы бүгүн иштеп атпайбы дагы эле ошол министрликте.